Бир күнү эжекенин ордунда болгондо дене тарбия өтөт элем. Мен эжекем бир күн ордуна болгондо, мен сабак өтөт элем. Мен бир күн эжекемдин ордуна болгондо, 20 күн дем алыш өтүп болот элем балдарга. Мен эжекем ордуна бир күн болгондо, кечке математика өткөзөт элем балдарга. Мен эжекемдин ордуна бир күн болгондо, кечке дене тарбия өткөзөт. Мен эжекемдин ордуна бир күн болгондо, таблицаны кечке жаттайт элем, анан сизге шатыргыт айтып берет элем. Мен эжекемдин ордуна бир күн болуп калсам, анда тирет берет эле. Мен эжекемдин ордуна болуп калсам, математиканы кечке өткөзөт. Мен эжекемдин ордунда бир болуп калсам, кечке дене тарбия. Мен эжекем бир күн ордунда болуп калганда, кечке китеп окуйт элем. Эжекемдин ордунда бир күн болуп калганда, 100 000 тема айтып элем. Мен эжекемдин ордуна бир күн болуп калганда, кечке менжени өтөт элем. Мен эжекемдин ордунда бир күн болгондо, 1000 күн каникул болот. А мен эжекем бир күндүк эжеке болуп калсам, бар жогунан күндөлүгүнө беш кой. Китебин салыштырбайсыңбы?